Geçmişini çok iyi tanıyarak geleceğe beraber yürüyecekleri. Çünkü bu kültür Бул көчкөн оюндарыбыздын, оюндарыбыздын дегени жаш муундарга таанытуу, тарыхыбызды жана өзүбүздүн маданиятыбызды, ушул улуттук оюндарыбызды жаш муундарыбызга таанытуу боюнча. Андан кийин Турциянын дагы бул Кыргызстанда өтө турган көчмөн оюндар боюнча колдообузду, колубуздан келген ар кандай жардамдарды жана даярбыз. Өтүп жаткан азыркы жыйналышта дагы бул көчмөн оюндары боюнча көп маселелер көтөрүлдү. Ошондуктан биз эсептейбиз, дагы чоң бийик деңгээлде өтөрүбүздү каалайбыз. Турциядагы көчмөндөр оюндарына өзүнүн даярдыктарын, жакшы даярдыктар жасап жатат. Окшош улуттук спорттор бар бизде дагы: күрөш, мисалы үчүн, ат чабыш. Ошол оюндар түрүндөн да бизде катышышат командалар, азыр даярдык жасап жатат. Ишенебиз, чоң бийик деңгээлде өтөт. Анан Турция дагы колунан келген ар кандай жардамын жасайт.